саламатсыз дарбы. Иммунитеттин көтөрүүнүн эң оңой жолун айтып берейин сиздерге. Өз үстүнө эле имбир бар, бирок порошогун эмес, эме корень имбиря, моундай корень имбиряны аласыздар дагы. Күндө эрте менен эрте ачкарынга, эрте менен туруп тишти жууп, оозду чайкап, оозду сөз чайкап түкүрүү керек. Себеби деген түнү менен микроорганизмдер, бактериялар ооз көңдөгү жыйналып калат. Ошон үчүн оозду чайкап тишти жууп бүткөндөн кийин 400 грамм жылымылык сууну ичебиз эрте менен. Полный ЖКТ-ны жууп кетет да, 400 грамм жылымылык суу. Андан кийин ушу корень имбирияны бир шакекче кылып туруп эле жука кылып кесебиз. Жука кылып кесип туруп, анан тилдин түбүнө салып бир 10-15 мүнөт соруп жүрөбүз. Бул эмне берет? Бул биздин иммунитетти көтөрөт. Организмдеги микроорганизмдерди, зыяндуу бактерияларды, вирустарды өлтүрүп кетүүчү касиетке ээ, эфирный масласы бар. Кандай кылып моундай жууп жука кылып эле бир эле шакекче жетиштүү. Бир күнгө ушул бир эле шакекче жетиштүү. Молотый имбирден караганда мына свежий имбир аябай пайдалуу да. Себеби деген бунун составында өтө көп биздин организмге керектүү витаминдер, микроэлементтер бар. Анан буну колдонуп аткан маалда кургак жерге коюп койбоңуздар. Сөзсүз түрдө полиэтиленовый пакетке ороп холодильникте сактоо керек. Себеби эфирный масласы өчүп кете турган болсо пайдасы жок болуп калат. Ошентип бир эле шакекчени монтип боско салып туруп, соруп жүрүп, канга бат сиңип көптөгөн оорулардан оолак болууга өтө чоң мүмкүнчүлүк бар да. Ушуну күндө жасап турсаңыздар иммунитет өзү эле көтөрүлөт. Эч кандай аптечный баягы С витамини бар, дагы бир нерсе аевит, саевит, алфавит деген витаминдерди ичиштин деле кереги жок болот. Ушул өзү жетиштүү. Буну гипермаркеттерде деле, базарларда деле арзан эле сатып калган. Ушуну алып колдонуп турсаңыздар болот.